Айланайын, Наваке, бул жерде туруп нетейин, анык күлүк мал элде, тай бурул берчи, минейин, күлүктүгүн билейин. Анык күлүк мал болсо, пайда сурап минейин, ушул күлүк мал болсо, түндө сурап минейин деп ошентип айтты эле. Мына ошондон керсемең, ушул турган тай бурул, ушуну беш кошто берди деп, атаңдын көрүү дүнүйө санга камчы салганы, камчы салды катыра, кара санга батыра, агып жаткан Үргөнүч, Үргөнүч деген суу экен, үстү күбө куу экен. Ушул жерди укканда, уккан жанга туу экен. Мына ошондо карачы, жөнөп эми калганы, сууга жакын барганы. Мына ошондон карасаң, казандай болгон балыктар буртада камыр болуп турулган. Атаңдын көрүү дүнүйө, мына ошону көргөндө, аркы ичте кыз келин, ортосунда жүрөгүз, ар жагынан 30 кыз, бер жагынан 30 кыз. Мына ошондо карачы, тамашага батышып, какырыкты салышып, карап эми калышып, таңданып эми турганы, Семетей батыр өзү деп, караган кара көзү деп, карап эми турганы. Мына ошондо Күлчоро атка камчы салыптыр, аянбастан ошондо Үргөнүчтүн бул дайра ошондо кирип барыптыр. Атаңдын көрүү дүнүйө, сууга келмей киргенде, мына ошондон карасаң, баягы турган Күлчоро тулга чыгат кылтылдап. Мына ошондон карасаң, баягы турган тай бурул бир кезекте көрүнүп, кулагы чыгат кылкылдап. Ар бирибиздин кан тамырыбызда тээ качанкы бабаларыбыз баскан издердин илеби согуп, тээ байыркы Манасты жараткан көөнө тарыхыбыздын тамыры дал мына ушул жерлерде катылып жаткандай. Кыйкуулаган жоокерчилик тымак, кылкылдаган көчмөн жашоо биз менен чогуу зымырап бараткандай. Өз көөдөнүбүзгө өзүбүз батпай, дүйнө бизден башталып, биз менен бүтчүдөй эргип бараттык. Кабылан Айкөл баянын угуп жатканда.